Баардыгыңыздарга салам, урматтуу катталуучулар, каналдын көрөрмандары. Бүгүн 7-си, 7-июль 2020-жыл. Кара Суу шаарындагы ОМ отрядындамын. Умида, мотрядкада. Шамдар, туулган күндөргө шамдарды, романтикалык жолугушууларга свечалардын бааларын, ванный, сауна халаттарынын бааларын көрсөтөм. Булар канчадан? Булар 60 сомдон. Фосфор эмне деп аталат, фосфор шамдарыбы? Нет, фосфор. Фосфор элеби булар? Булар потолокко жабыштырылат. Потолокко жабыштырылат экен фосфорлор. Фосфор звездочкалар. Жылдызчалар бар экен, фосфор потолокко жабыштырылса Жанат. жанат экен да. Кечинде жанат. Свечкалар? Торттун свечкалар, днем рождениеге. Канча булар? Буларыбыз 20 сомдон. Бир пачкасы 20 сом. Мыналарыбыз 80 сом, 60 сом. Днем рождения 80, 60 сомдон экен. А буларчы? Булар балдар үчүн пазлдар. Канча пазлдар? 80, 100, ар түрдүү. Свечалар канча, шамдар? Свечалар 180, 160, түрдүүлөрү бар. Оригиналлары бар 200дөн, ар түрдүү. Шарларчы туулган күндөргө? Туулган күн шарлары 200, 220, 80. Ичинде канча болот? 14 болот, 10 болот, бир штук болот цифра шарлар. А шамдар? Бул коробкасы 600 сом болот. Ичинде 24 штук. Ичинде 20 штугу? 24 штук. 24 штугу 600 сом экен. Лепестоктор? Лепесток да бар. 100 сом. 100. Ар түрдүү бар. 100 сомдон бир 100, лепестоктор. 200 сомдон, 100 сом, 80 сомгочо бар. Булар дагы лепестоктор, э? Да, баардыгы лепестоктор. Шкатулкалар канча? Копилкалар алар. Копилка. Копилка для детей. Балдар үчүн 200, 220. Ложкалар бар балдар үчүн. Набор ложкалар. Канча? Аларыбыз 150 сом. Булар эмнелер? Моющий, идиш жууа турган щетка. Канча булар? Аларыбыз 200 сом. 200 сом. Булар кандай иштейт? Булар кол мындай кол менен колдонбойт да, щетка менен эле жууп коет. Кол менен жууп, э? Колду сууга тийгизбей туруп эле Тийгизбей эле жууп. щетка менен жууп койсо болот экен. Иштейби мына эмесин басканда? Ооба, ичинде мыло болот, ичинде мылосы чыгып, жууп берет өзү. И аябай сонун экен кошулар, э, 200 сомдон. Мамаша сумкалар бар. Канча мамаша сумкалар? Мамаша сумкаларыбыз 800 сом. 800 сом. А мына жакта мамаша сумкаларды USB түшө турганлары бар. Аларыбыз 1000 сом, 1050, ошондойдон. 1000, 1050дөн экен. Ооба. Булар эмнелер? Светильник. Канча? Светильниктер кечинде жанат, 400 сом. Анан ПИТ аппарат бар. Азыр эми жаш баласы барларга керек болот ПИТ аппараттар. Аларыбыз 700 сом. ПИТ аппараттар 700. Ачыгын көрсөтпөйсүзбү, кантип ПИТти алат баштан, чачтан? Жок, видеосу Ачыгы бар. Жок, Видеосу видеосу бар. бар, ооба. Терка, набор теркалар бар. Канча терка набор? 450 сом. 450. Булар кандай? Набор да, идиши ошондой, мына идиши менен бар, жогу бар. Канча дедиңиз? 450, 500. 450. Ооба, 500 сомдуктары бар. Мына Анан шамдар. Дозаторлар, зубной паста, щетка сала турган. Азыр бар жок баня, ванна, душларга ошондойдон коюп койсо сонун болот. Канча дозатор? 200. Эки түрдүүсү бар: 200, 220. Пакетницабы? Пакетница, мындай колдонуп болгон эмнелерди мындай ошонун ичине салып койсоңуз, удобный. Чыгарып Удобный экен, э? иштейсиз, ооба, ошондой удобный. Пакетница канча, пакетница? 250 сом. 150 дейт. Светильниклар алар. Булар кандай светильниктер? Анан мына жакта бар. О, светильникти берип коеюн. Сонун экен го. Канча экен? Простина, наволочка меники, жайшок да. 150 сом. 150 сом дейт светильник. Мындай күйөт экен бул дагы. Жакшы күйүп турат экен. Дагы эмнелер бар? Мини машиналар бар. Кандай машинкалар бар? Мини машинка, тиге турган мини машина. А, мини машинкалар, материал тиге турган. Ооба. Мындай азыр бул сатуучу кыз көрсөтүп берет, мини машинка. Салыш керек да буну. Мына жагына батарейка салат. Кичинекей батарейка түшөбү? Ооба, кичинекей, обычный, но оригинал батарейка салыш керек. Анан мына жагын эзип иштетет. Мына материал, мына материалды тигет. Мына тигилген, мына проба кылып тигилген. Мына жагын эзсе болду, тигилет. Мини машина. Сонун экен, э. Биринчи көрүшүм. Канча сом экен? Мына коробкасы. Канча баасы? 350 сом. 350 дейт. Жыртык тешиктерди ушу менен тиксе болот экен, ийнеге кыйналып, жип өткөзүп жүрбөй эле. Булар да пакетницалар. Ушинтип илип коет экен да. Канча пакетницалар? Магнитный зарядный. Магнитный зарядник канча сом? 200 сом. Магнитный зарядниктер 200 сом экен. Булар эмнелер? Мини кондиционер. Мини кондиционер канча? 420 сом. 420 сом мини кондиционер. Электрический таспалар барбы? Жок. Таспилер канча? 60. Капсула для похудения, волшебный эмне дейт, боб для похудения канча? 450 сом. 450. Ичип арыктаса болобу ушуну? Детский маникюр? 200. Яичницалар канча? Яичницалар 450. 450 дейт яичницалар. Да. Пеньюарлар канча? 550 оптомда, 700, 800, har xil. Сауна чачыгы? Сауна чачыгыбыз 500 сом. 500 сом. Наборбу? Да, ооба, набор. Сауна чачык набор. Дагы эки түрү бар: 650 сомдугу бар, дагы 700 сомдугу бар. 650, 700 сомдуктар бар экен. Мындай сиздер сураган сауна наборлор. Мындай ар кандай расцветкалары бар экен сауна чачыктарынын. Булар эмнелер? Детский плед. Канчадан булар? 300 сом. 300 сом. Карасы, розовый бар. Булар дагы ошондой да? Ооба. Детский плед. Нет, алар сауна. А, сауна чачыктары, набор для сауны 700 сом сауна. Декоративный гүлдөр канча штугу? Алардын штугу 100 сомдон. Сом. Мындай вешалка, трансформер дагы бар экен, кийим илгич. Кандай болот, көрсөтсөңүз? Сонун да. Пластмасса, э? Пластмасса. Канча сом? Канча сом? 500 сом. 500 сом. Вешалка трансформер 500 сом экен. Фен чачыктар канча? 150, оригиналдары 300. Оригиналдары 300 дейт, 150 дейт баалары. Шакекке шкатулкалар канча? 100 сомдон. 100. Телефон койгучтар канча? Алар 70 сом. Телефонун зарядын салып коюп, телефонун үстүнө. Хлопушкалар канча? Хлопушкалар 150дөн. 150дөн экен. Канча булар? Светильниктер 550дөн. Жаңы көрсөтөйүн. Беремем, менде жок да. Булардын. Ушундай болуп жанат экен да, э? Nima? Haligi dasturxonni ustiga yopadigan deyapti. Сонун. Крышкасын дагы жаап койсо болот. Ачып койсо да болот экен, э, жаап койсо да болот экен. Айланат. Айланабы? Айланат. Айландырчы. Айланат да тоже. Айланып атабы акырын? 550, э? 1040. Булар онондой болуп ишат да бул дагы. Мына шарлар көбүбү? Кызыл дагы бар. Кызыл алып алсаңыз, ошондой болуп ишат. Мыналар ушундай болуп ишет экен да, чоңоет экен. Канча сом? 250. 250 сом. 250 дедиңиз, э? 250 сом. Бүттү. Туулган күндөргө, үйлөнүү тойлорунда колдонсо болот буларды. Урматтуу катталуучулар, мына ушул жерден өзүм тарткан видеолордон заказ алам. Телефонуму описанияга калтырып кетем, заказ бериңиздер. Кыргызстандын баардык областтарына жөнөтөм. Описание теманын жанындагы стрелканы бассаңыздар, описание ачылат. Ошол жерде менин номерлерим жазылган, WhatsApp номерим.